Суунун көлөмүнүн азайышы электр тармагындагы таңкыстыктарды күчөттү. Көйгөйдүн алдын алууда электр энергиясын үнөмдүү пайдалануу зарыл экендигин энергетиктер байма-бай айтууда. Бул багытта Чүй электр тармактары ишканасынын башчысы жерлерди кыдырып жолугушууларды өткөрүүдө. Активдердин дагы өздөрүнүн көйгөйлүү маселелери бар экен, алар менен дагы угуп, жерлеринен ошол жерден чече турган маселелердин баарын чечип, жерден чечилбей турган маселелердин баарын централизована маселелердин баарын көтөрүп, ошол жактан чечкенге аракет кылабыз. Бирден бир маселелери булардыкы бүт жерлерде көйгөйлүү маселелерди бул оборудованиялардын баарын көмөкчү ордон, аба ачуулардын баарын баланска алуу маселесин көтөрүштү. Андан тышкары лимит маселесин көтөрүштү. Жерлерден дагы ошо дүмүрчөк маселесин көтөрүштү. Пенсионерлердин маселесин көтөрүштү. Ушул маселелердин баарынын көпчүлүгүн жерден чечиштик. Бир-эки маселеси бул каражатка такалат экен, ал каражатын ошо биз централизованно карап чечебиз, Кудай буюрса. Токмок шаарынан башталган жолугушуу бүгүн Москва жана Ысык Ата райондорунда жыйынтыкталды. Анда көтөрүлгөн негизги маселелер энергетиктердин күз-кыш мезгилине даярдыгы жана берилген лимиттердин сакталышы. Пландаштырган жумуштардын баары тең полностью аяктады. 7 айдык жыйынтык боюнча дагы коюлган пландар менен иш алып барабыз. Полный. Бүгүнкү күндө биздин көйгөйлүү маселебиз ошо лимит маселеси болуп турат. Бүгүнкү күндө лимит маселеси боюнча айыл өкмөттөр менен, биздин бюджеттик организациялар менен, ошондой эле биздин абоненттер менен чоң иш алып барып жатабыз. Бүгүнкү күндө ошо лимиттерди сактоо боюнча чоң иштерди аткарыш керек. Бүгүнкү күндө азыркы маалда ошондой иштерди аткарып жатабыз. Кардарларды сапаттуу тейлөө максатында Мой Свет мобилдик тиркемеси керектүү маалыматтарды жана кызматтарды көрсөтүү үчүн ишке кирди. Тургундарга шаар түзүү максатында Менин жарыгым электрондук тиркемеси ишке кирди. Эми ар бир үйгө барып дүмүрчөк таркатылбайт. Тек гана тиркемени телефонго көчүрүп алуу жетиштүү. Тиркемеде бардык кызматтар каралган жана бүгүнкү күндө элге толук түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Биз бүгүнкү күнгө 45% бүтүп калдык. Биздин абоненттерибиздин 45% мобилдик тиркемени уже колдонуп жатышат. Биз бул мобилдик тиркемени 45% деп кандай кылып алдык? Биз ар бир абонент менен дополнительный соглашенияларды түзүп, ошол жерге двухсторонний кол коюшуп, ошондон кийинки бул маалыматтар 45% дегени. Өзүңүздөр билгендей жана интернеттен же башка булактардан маалымат алып, биз барганга чейин эле аны да көчүрүп алган кардарлар көп чыгып атат да. Мисалы 10 кишиге кирсең, ошонун 4-өзү же 5-өзү уже мобилдик тиркемени көчүрүп алган болуп эсептелип атат да. Бул жагынан да бизге маалымат айдаңында да аябай көп жардамдар тийип атат. Ошондой эле атайын пландын негизинде эскилиги жеткен шаймандар алмаштырылып, аба чубалгылары жаңыланууда. Кыш мезгилиндеги авариялык учурлардын алдын алуу үчүн бул сыяктуу иштер облустун бардык электр тармактары ишканаларында үзгүлтүксүз жүргүзүлмөкчү. Биздин участокто 2 бригада толугу менен иштейт. Бир бригадабыз бүгүнкү капремонтто, бүгүнкү план работа боюнча. Экинчи бригадабызда биякта техникалар жетиштүү эле. Ушул азыркы күндө биздин азыркы мүмкүнчүлүк да, ондай узак күндөрдө тытынып талыкпай иштеп алсак, өзүбүздү кышындагы кандай суук болот, кандай борон чапкын болсо да, азыркыга ошону талыкпай иштеп алсак, кышында ойлойм жеңил болот го жумуш депчи. Энергетиктердин көтөргөн маселелерин администрация жана айыл өкмөт башчылары колдоп, мындан кийин да лимиттерди сактоо жана электр энергиясын үнөмдүү пайдалануу боюнча жерлерде тыгыз иш алып бараарын билдирди. Нурзада Тынаалы кызы, Эрмек Кадыров, Асылбек Курманалиев, СТВ.